Аты жөнүн ата боор шарты менен майык курган жигит кургак учукка каршы күрөшүү борборунда дарыланып жатат. Ал ооруну Орусияда эмгектенип жүрүп жоктуруп алганын айтат. Москвада болчумун. Ошол жактан алып келдим. Аппетит жок болгон, температура чыккан. Мен бул жерге келгениме 1 ай болуп калды. Ошо биз суу алдырдык да. Өпкөдөн. Бизге суу болот экен. Бирок мындай оору экенин билген жокмун. Bu da kelip tekşerilgenden ekin oşu su bar degen. Suunu aldırıp jakşı olup kaldık. Jaşı 50'den aşkan apa da oorukanada darılanuuda. Al uçurda abalı kıyla jakşırganına kuanıp turat. Apa bul oorunu aygarın, bolgonu öz uagında dargerlerge kayrılıp darılanuuga özgöçö joopkerçilik menen mamile kılıu kerektigin belgileyt. Men 3 ay boldu da jötölgönüme. 3 ayda içide anan özüm sakayıp ketem degen maksatta jürdüm ede. Kiyin anan 1 ayda içide keldim de. Şu 4-cü ayda geldim de. Negizi. Bana Kudaya şükür, jakşımın. Derilerde vakta içi otamın. Ötközü versen özüm kıynaladı kesin de. Başka kahvesi özüne kıynaladı kesin. Учурда Баткен облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунда 25 бейтап дарыланып жатат. Алар оорунун ачык, жабык жана дарыга туруктуу түрү менен жабыркагандар. Азыркы күндө салыштырып келсек, мурдагыдай кургак учуктун оор формалары катталган жок. Же болбосо азайды. Мурда болчу эле кургак учуктун оор формалары менен келген бейтаптар болчу эле да, азыр мурдагыдай жок. Бирок арасында кездешет. Мисалы, мына бул сахарный диабет менен жабыркаган бейтаптарга айта кетермин. Сөзсүз бир жылда бир көкүрөк көөдөнүнү рентгенден өтүп туруш керек. Себеби бизде азыркы күндө сахарный диабет менен жабыркаган бейтаптар көп келе атат. Себеби туберкулезге бат чалдыгат экен жана баягы кургак учук менен белгилери без симптомдуу өтөт экен дагы. Оор формаларда келгендер катталып атат да, ошон үчүн сахарный диабет менен жабыркаган бейтаптар сөзсүз бир жылда бир өпкө көөдөнүнү рентгенден өткөрүп туруш керек. Эми кургак учуктан каза тапкандар бул көбүнчө дарыланбай койгон же болбосо сапыстуушуу оорулар менен барлар болуп калат да, ВИЧ-инфицированный и туберкулез. Ошолордун арасында дагы кургак учук менен каза болуп калгандар бар. Бул кургак учук сөзсүз түрдө дарын ичкен күндө бул бейтап айыгат. А эгерде дарыланбай койсо, аягы өлүм менен аяктайт. Ошондуктан кургак учук айыгат. Бирок дарыны толук курс алганда. Дарыгерлер кургак учукту аныктоо, дарылоо иштери толугу менен акысыз экенин белгилешти. Мунун алгачкы эле белгилери ошол чуккандан кийин адамдын 2 жумадан ашык жөтөлү болот. Жөтөл, дененин табы көтөрүлүшү болот. Арыктоо болот, тамакка табити начарлап, анан түнкүсүн тердип. Ушундай клиникалар байкалгандан кийин бул оорулууду бейтаптар өздөрүнүн жашаган жериндеги үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылып, семейный врачтарга текшерүүдөн өтүш керек. Текшерүү жолу 2 жол менен өтөт. Ошол жөтөлүп, ошол какырык менен коштоп атканда ошол какыргын текшеребиз жөтөлгөндө. Акысыз текшерилет, андан кийин өпкөсүнө рентген жасалат. Ал дагы акысыз текшерилет өпкөсү. Кургак учук таякчасы аныкталып коюлгандан кийин бул үй бүлөлүк дарыгерлер тобу жашаган жерде ошол үй бүлөлүк тобунда ошол туп кабинетте коебуз, биздин врач физиатр өтөт, ошол жерге жиберилет бейтап. Бейтап жиберилгенден кийин ошол баа берилет. Бейтапка ооруканага жатыш керекпи же жатыш керек эмеспи деген. Кургак учук оорусу менен ооругандар адатта моралдык, психологиялык жактан жардамга муктаж болушат. Ошол эле учурда узак убакыт бою дарыланган бейтаптар убактылуу иштебей, материалдык жактан да муктаждыктары жаралат. Мындай учурда аларга Кызыл Ай коомунун кургак учукту бирге жеңебиз долбоору жардам көрсөтүүдө. Бул дарыны ичпей койгондор болушу мүмкүн, же болбосо үй бүлөсү оор абалда жашашы мүмкүн, турмуш шарты оор абалда, же болбосо бир жака алыс жактарга барып ошол бизде Ошто томография деп коет, ошол томография канчамча бизде ошол жол киресин көтөрүп жардам берип калабыз. Кургак учук менен ооруган адамдар дары ичкен учурда аябай кандай десем аябай кыйынчылыкта болчу. Дары ичкен адамдын психологиясына таасир эткен үчүн ал адам көпчүлүк адамдар менен көп урушуп кетип баягындай кандай десем тез жиникеле турган болуп калат. Ошонун негизинде биз психологический поддержка берип ошол кургак учук менен ара оодо ооруган адамдын лечениясын жакшы аякташына жардам беребиз. Негизинен жана биздин дагы бир жардамыбыз бар, ал бир айда бир жолу ошол кургак учук менен биздин список дагы кургак учук менен ооруган адамдарга
продукты беребиз. Адистер кургак учук таякчасы ар бир адамдын организминде бар экенин белгилешет. Бул оору эгер адамдын иммунитети күчтүү болсо, эч качан козголбошу мүмкүн. Ошол себептен оору баш үчүн ар бир адам ден соолугуна кам көрүп, туура тамактанып, убагында жана жетиштүү уктап, стресстен алыс болуп, жашоонун сапатын жакшыртыш үчүн денени чыңдоого көңүл бурушу зарыл деп кеңеш беришет. Нурпейла Шур кызы, Сабира Бакирбек кызы, Салам Медиа, Баткен.